Мамлекеттик камсыздандыруу уюму тарабынан 95 000 сомдук сертификат тапшырылды. Ош облусунун Кара Суу районуна караштуу Сарай айыл өкмөтүнүн Киров айылында жеке жарандын үйүнөн өрт чыгып, өрт чыккан жерди мамлекеттик камсыздандыруу уюмунун кызматкерлери текшерип, өрттөн зыян тарткандыгы үчүн кайтарымсыз 95 000 сомдук сертификат тапшырды. Урматтуу Сарай айыл өкмөтүнүн тургундары, сиздерди да жеке турак үйлөрүңүздү камсыздандыруудан өткөрүүнү эскертебиз. Байланыш телефону: 0771 18 61 32. Келиңиз. Мындан кийин ысыктан алыс болуңуз, аманчылыкта болуңуз. Ар дайым турак жайыңызды камсыздандырып жүрүңүз, э. Жылы ушу страховой полиске pul to'lab, uyimni страховка qildirgan edim. Shu kunlarda bir yil yomon shu uylarim yonib ketib, страховка pulidan yordam berib, Xudoga shukur, ancha yengilladim, pulini oldim. Mana, sertifikatlar bilan hamma yog'i yaxshi qilib, yordam pullarini olib oldim. Ayol hukumat ham qarab turgan yeri bo'lmadi. Ayol hukumatga ham rahmat katta, shu yerda ishlagan bolalarga ham, hammasi yordam berdi. Mana, kartamga nima qilishib berdi, uylarimni o'ngib oldim. Rahmat katta hammanglarga.